Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 10 октябрь 2024 жыл мен сиздерге западный тарапта жайгашкан шаарга караган Кызыл Байрак айылынан сатыла турган даяр полторашка түйүндөгү 4 бөлмөлүү даяр үй тууралуу маалымат бермекчимин. Бардык шарттары бар экен, ремонттору сонун. Келесиздер, жашайсыздар. Ишкаванга кирип, түз 2-3 километр жүрүп келсеңиздер, мына ушундай асфальт жолдун эле сол тарабында Кызыл Байрак айылы деген жазууну көрөсүздөр. Жазуудан өтүп эле сиздер 100 метр жүрүп барсаңыздар канал бар туугандар. Каналдан өтүп эле канал тараптан мындай эсептегениңиздерде экинчи көчө көрөсүздөр. Ошол экинчи көчөдө эле сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Каналга барып, нар жака бир 150 метр пешком эле бассаңыздар сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Өтө жакын туугандар. Каналга 100 метр мындай айтканда. Жакшы качеството салынган сонун үйлөрдүн бири экен. Даяр үй туугандар. Келесиздер, кудай буюрса жашай бересиздер. Жакшы жери жана мен айткан каналга деле жакын. Каналдан кийинки эле ушул көчөнүн боюнда сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Ушул көчө болот туугандар. Мына жакандай түз кеткен. Ушул көчөнүн эле боюнда кудай буюрса жашап каласыздар. Мына жер болсо 4 көчө. Мына жерде бош орундукту көрүп атасыздарбы туугандар? Бул жерге садик түшөт экен. Мына жерге фап түшөт экен. Мына жогору жакка болсо кудай буюрса мектеп түшөт экен. Мектеп, бала бакча фаптын эле жанында кудай буюрса жашап каласыздар. Сатылуучу үйдүн жери канча дей турган болсоңуздар 6 соток. Кызыл китеби бар, документи так. Под бизнес катары да колдонсоңуздар болот. Кийин эми мектеп, бала бакча болот да мына жанындачы. Продуктовый маркет же да бир башка нерсе ачып алсаңыздар болот. Варианттары көп туугандар. Себептен мына жогору жакка чыга турган болсоңуздар үйлөрдүн саны бул жакта өтө көп. Караңыздар. Мурункудай эмес туугандар. Мурун үй аз эле, азыр үй толуп кетти туугандар. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер. Так, жер 6 соток. Кызыл китеби бар. 4 тарабы мындай фундамент менен тосулуп, чегаралары такталган. Кийин пескалуу забор менен эле уруп, үйүңүздөрдү 4 тарабын тосуп алсаңыздар болот, достор. Анан мына жакта септиги бар. Үйдүн каптал тарабында 6 тонналык запасной кудугу дагы бар. Мына жакта болсо сыртка жатканасы жайгашкан. Турбаларын чыгарып койгон, кийин толуп кала турган болсо сордуруп тазалатып койсоңуздар дагы болот экен. Мындай жакында жакшы качестводо эле салганмын. Эми шартка байланыштуу сатам деп ээси мага информация берди туугандар. Үй 11ге 11, 4 бөлмөдөн турат. Плюс коридор, анан санузели дагы бар. Анан ылый тарабында подвалы деле бар туугандар. Подвал менен биринчи кабаттын ортосунда мындай жыгач эле болгон дейт, бирок утепленный жыгач дейт. Кудай буюрса кышында жакшы болот экен. Жылы болот экен айтканда. Ана крышаларын деле кымбат баалуу техникалар менен жапканмын. Ошону айтып кой деди. Ушундай туугандар. Лайктан басыңыздар, анан дос тааныш тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр. Балким ушундай сонун сатылуучу үй издеп жүргөндөр. Мына жер варатан местасы болот. Мына септиги, мына жакта 6 тонналык кудугу, подвалга мына ылдый тараптан түшөсүздөр. Үй ушундай көрүнүштө. Караңыздар. Негизи жакшы эле сонун эле болуп түшкөн экен. Так, дагы кандай маалымат берсек? Дос тааныш тууган уруктарыңыздарга, группаларга жөнөтүңүздөр, балким ушундай сонун сатылуучу үй издеп жүргөндөр туугандар. Ушундай. Бирок эшикти ачып кирип келесиздер. Вариант обмен жолдору жок экен, только нак акчага сатам деди. Только нак акчага сатылат экен. Мына туугандар, бул биринчи бөлмөсү. Караңыздар. Так. Жакшы сонун экен. Дуалдарына шпаклевка тартылган, обойго даяр экен. Анан туугандар, ээси мага азыр айтты, өзү уста экен. Обой кылып бер дей турган болсоңуздар, ээси өзү обой кылып сиздерге бүтүрүп берет экен, сонун кылып, мына ушул сыяктуу кылыпчы. Анан жок, өзүбүз кылабыз дей турган болсоңуздар, ал варианты дагы боло берет экен. Ушундай. Бул ошондо менимче зал болуп калат окшойт. Чоң экен бөлмөсү. Так, ушундай. Зал бөлмөсүнөн чыктым. Бул жака кирип келсеңиздер, бул 4-чү бөлмөсү. Бир спальня кылып алсаңыздар болот. Эми варианттары көп. Анда ылый тарабын көрүп атасыздар. Утепление болгон экен. Көрүнүп эле турат. Ушундай. Айнек терезелер пластик. Анан мына жакта духовкасы дагы бар экен. Ошондо лучше бул жакта спальня эле кылып алсаңыздар, менимче ошол жакшы.
Так, бул жагы санузелі. Азыр мындай киргениңиздерде караңыздар, санузелі ушундай. Сууну деле мындай чыгарып көргөзүп берип коеюн, суу бар туугандар. Мында өчөтүн. Так, ладно, арстон, стиралка баардыгы бар экен. Домдогудай условияны эси сиздер үчүн атайын кылып коюптур мындай айтканда. Так. Печкасы бар, от жагасыздар, кудай буюрса ушул жерден. Тамагыңыздарды кыласыздар дегендей. Бул ошондо 4-чү бөлмөсү, достор. Печкасы деле бар экен. Мына туугандар, бул үйдүн каптал тараптан көрүнүшү. Үйдү деле атайын бир бурчка салганмын дейт. Баягы жерди уттурбаш үчүн. Мына туугандар, бул жагында кеңири месте бар экен. Төрт тарабы мына ушундай фундамент менен тосулуп, чегаралар такталган. Бул сырткы жакканасы. Баасы канча дей турган болсоңуздар, $60,000 бааланды. Анан жакшы кеми бар, айткан баасын эч ким сатпайт билесиздер. Ылый тарабында подвал деле бар, азыр мен түшүп чыктым. Подвалдын бийиктиги туугандар 2 метрден ашык чыгат экен. Ушундай көрүнүштө баасы $60,000. Барыңыздарга ийгилик. Эсин номери ушул видеонун экранында жазылган. Ушундай даяр сатылуучу үйдү колдон чарбаңыздар. Даяр үй туугандар, келесиздер, жашайсыздар. Буюм тайымдары деле сиздерге калтырылат экен.